Баткенде кайрадан куралдан ок атылды. Ал Лелек районундагы интернационал айылындагы оорукананын терезесине тийген. Бөлүмүнүн ичине түшкөн ок 5.45 мм калибрлүү АК-74 автоматына таандык экени белгилүү болду. Бактыга жараша андан эч ким жабыркаган эмес. Окуя кече түшкү саат 3-4 чамасында катталып, ок Тажикстан тараптан бир ирет атылганы белгилүү болду. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматынан билдиришти. Ушундан кийин эле Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара кызматынын өкүлдөрү телефон аркылуу сүйлөшүп, тажик тарап интернационал айылына жакын жерде кызмат өтөгөн чек арачыларынын куралын текшере тургандарын убадалаган. Кечке жок саат 5:00'de эки өлкөнүн чек ара өкүлдөрү жолуккан. Анда тажик тарап куралдарды текшерүүдө чек арачылар ок чыгарбаганы аныкталганын билдирген. Ошол эле учурда Тажикстандын чек ара өкүлү ок кокустан атылып кетиши мүмкүн экенин айткан. Жолугушуунун жыйынтыгы менен ар ким өз тарабында териштирүү жүргүзмөк болду. Учурда чек арада абал туруктуу. Акыркы окуяга байланыштуу бүгүн Баткен областынын губернатору Абдыкарим Алимбаев күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрүн чукул жыйынга чогултту. Анда Кечил Элек районунда болгон ок атуу жана чек ара маселелери боюнча сүйлөшүлөр жүргүзүлдү. Окуя катталган күнү област жетекчиси атылган ок боюнча териштирүү жүргүзүлүшү керектигин айтканы белгилүү болду. Жыйында Каттатуз аймагында Тажикстандын чек арачылар тарабынан казылган окоп боюнча да талкуу жүргүзүлө турганы айтылууда. Алдыда Абдыкарим Алимбаевдин Тажикстандын Согди областынын губернатору менен жолугушуусу күтүлүп жатыптыр. Адам өлүмү менен аяктаган авария. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына таянсак, Бишкек Ош трассасынын 530 чакырымында Ноокен районунда Мазда жана Хова үлгүсүндөгү унаалардын катышуусунда жол кырсыгы катталып, 36 жаштагы бир адам каза болду. Окуя болгон жерге 3 куткаруучу тартылып, алар маркумдун сөөгүн унаадан чыгарып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Кыргызстанда жыл башынан бери 3000ден ашык жол кырсыгы катталып, 300 адам каза таап, 5000ден көп киши ар кандай жаракаттарды алган. Бул көрсөткүч былтыркы жылга салыштырмалуу дээрлик 40% жогору дегенди билдирет. Эң кейиштүүсү авариялардын кесепетинен 30 ашык бала каза тапкан. Жалал Абад шаарында Көгарт кичи районундагы мал сарайдан чыккан өрттөн улам келтирилген материалдык чыгым эсептелип жатат. Тилсиз жоодон улам 2000 түк чөп жана 6000 түк саман күйүп кеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Кечээ эртең менен башталып, кийин катуу тутанган жалынды бүгүн түнкү саат 12:00'de гана толук өчүрүүгө мүмкүн болгон. Ал үчүн 5 бригада тартылган. Бирок өрт 2 кабаттуу сарайдын 2320 чарчы метр аянтын жалмаган. Азыркы тапта кырсыктын келип чыгышынын себеби такталууда. Аталган мал сарайдын ээси Маккамбай Дарбанов бул жакта 400 бука болгонун жана аларды караган 5 үй бүлө жашап жатканын айткан эле. От чыккан деле сарайдагы малды убагында алып чыкканга үлгүрүп калышкан. Эң негизгиси тилсиз жоодон улам адам өмүрү кыйылган жок. Баткенде контрабанда токтобой келет. Бул жолу Лейлек районуна караштуу Майты жергесинде 29 миллион сомдук аткечтирик жол менен чыгарылып бара жаткан жүк кармалды. УКМКнын чек ара кызматынан билдиришкендей, шарттуу чек арадан 500 метр аралыкта чек арачылар менен чекистер эки жүк ташуучу унааны байкап калышкан. Анда бир нече жаран Кыргызстандын мамлекеттик номери тагылган машинадан Тажикстанга тиешелүү унаага көмүр жүктөп жатканын байкашкан. Чек ара кызматкерлери окуя болгон жерге келишкенде алар качып кетишкен. Бирок Кыргызстандын бир жараны колго түшүрүлгөн. Ал Кулунду айылдык аймагынын жашоочусу болуп чыкты. Ошондой эле эки унаа кармалган. Тажикстандын номери таалган машинага болжол менен 6-7 тонна көмүр жүктөлгөн. Алдын ала эсептөөлөр боюнча контрабандалык товардын баасы 29 миллион сомдон ашык болгон. Тиешелүү документтер түзүлгөндөн кийин кармалган жаран, жүк жана унаалар андан ары териштирүү үчүн тийиштүү органдарга өткөрүлүп берилген. Бишкектеги эки абак шаар сыртына чыгарылат. Алсак номер 47-чи түзөтүү мекемеси Чүй областынын Аламүдүн районундагы Молдовановка айылында жайгаша турган болду. Ал эми номер 1-чи тергөө абагы Ысык Ата районундагы номер 50-чи мекеменин аймагына көчүрүлөт. Учурда бардык керектүү документтер, техникалык тапшырмалар даяр болуп калыптыр. Мындай маалымат менен жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасы Асхат Эгембердиев кече президент Садыр Жапаров менен жолугушканда бөлүштү. Айтымында Бишкек шаарынын инфраструктурасын жакшыртуу жана коомдук коопсуздукту камсыз кылуу максатында эки абакты шаар сыртына чыгаруу чечими кабыл алынган. Мамлекет башчы бул системада жылдар бою топтолуп келген көптөгөн чечилбеген көйгөйлөр бар экенин белгилеп, бюджеттин тартыштыгына карабай быйыл курула турган жана реконструкциялоону талап кылган имараттардын тизмесине Чүй жана Жалал Абад областтарындагы эки мекемени киргизүү тапшырылганын билдирди. Алар үчүн 51 миллион сом бөлүнгөнү маалым болду.
Өлкөдө кадрдык өзгөрүүлөр уланууда. Алсак башкы прокурордун орун басарлары Нуркамал Набиев менен Рысбек Альчиев ээлеген кызматынан бошотулду. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Рысбек Альчиев көпкө чейин жумушсуз калган жок. Бүгүн ал Бишкек шаарынын прокурору болуп тайындалды. Быйыл февралдан бери бул кызматты ээлеп келген Марсбек Кыдыкбаев 6 августта жумуштан айдылган. Буга курулуш компаниялардын бирине басым жасаганы себеп болгон. Ал компаниянын турак жай комплексин куруу үчүн уруксат берүүчү документтерин текшерип, сотко чейинки өндүрүштү ачканы айтылган. Мамлекет башчынын дагы бир жарлыгы менен Абай Молдокматов башкы прокурордун биринчи орун басары болуп келди. Ал эми Кубан Адыл уулу жана Кумарбек Токтоконов орун басарлыкка бекитилди. Мигранттардын Кыргызстанга которгон акчасы рекордтук көрсөткүчкө жетти. Жыл башынан бери 6 ай ичинде бул сумма 1 миллиард 250 миллион доллардан ашты. Мында акча которуу системасы аркылуу гана жөнөткөн каражаттар эсептелген. Улуттук банк берген маалыматка таянсак, былтыр январдан июнга чейин өлкөгө 977 миллион доллар которулган болчу. Быйыл апрелде өткөн жылы ушул убакыт аралыгына караганда 140 миллионго көп каражат жөнөтүлүптүр. Буга чейин январь-июнда акча которуулардын жогорку чеги 2018 жылы байкалып, анда дээрлик 1 миллиард 230 миллион долларга жеткен.